Гүлназ Аташкожоева Разаков шаарында кондитердик цехте иштегенине 9 ай болду. Ал буга чейин жумуш издеп Орусияда миграцияда жүрүп келген. Эми өзү туулуп өскөн жеринде ушундай жакшы жумуш орундары түзүлгөнүнө кубанып иштеп жатат. Praynik çıkaramız. Arada keksler çıkaramız koşunca. Пряник кекстерди жасайбыз. Жумушубузда жакшы шарттар каралган. Буга чейин Орусияда иштеп кыйналып келгем. Азыр эми бул жерде иштеп жатам. Эмгек акыбызды жумасына төлөп турат. Haftada bir beriladi oyligimiz. Yaxshi oyligimiz. Xudoga shukr yaxshi. Разаков шаарында кондитердик цехтин ачылганына 1 жыл болду. Алгач айына 100-200 килограмм кондитердик азыктарды чыгарган ишкана азыр 2 тоннага чейин азыктарды чыгарып, Разаков шаарындагы соода түйүндөрүнө жеткирүүдө. Келечекте толук кубаттуулукта иштеп, өндүрүштүн көлөмүн 5 тоннага жеткирүү пландалган. Биринчи үй бүлөлүк бизнес болгон. Кийин жайдан баштап бул баягы сезонго байланыштуу бизнес. Ошого азыркы күнгө келип 6 киши болуп эмгектенип жатышат. 6 кишиге иш орду ачылып иштеп башташкан. Биринчи баштаганыбызда 100 кило 50 кило болуп иш башталган. Ар кандай бизнес ошондой да, аз-аздан башталып, азыркы күндө айына 1,5-2 тоннадай чыгарабыз. Аймактагы ишкердик менен алектенип, салык төлөө менен гана чектелбестен, жаңы жумуш орундарын түзгөн ишкерлерге жергиликтүү бийлик органдары тарабынан да ар тараптуу колдоолор болуп, бизнести өнүктүрүү боюнча мамлекеттик жеңилдетилген насыяларды алууга жардам берилүүдө. Жумуш орундарыны ушул иштерибиздин негизги багыттарынын бири бул жергиликтүү калкты жумуш менен камсыз кылуу. Быйылкы жылда ошол багытта дагы биз тапшырмаларды коюп, ошонун натыйжасында районубуз боюнча 7 жаңы ишкана жаңыдан ачылды. Анын натыйжасында 58 жаңы жумуш орун пайда болду. Бул ишканалар ачууга 86 миллиондон ашык ошол каражат жумшалды. Белгилеп өтсөк, Лейлек районундагы ишкердикти өнүктүрүү максатында ушул жылы эле 2000ден ашуун жеке ишкерге жеңилдетилген 556 миллион сомдук насыя берилген. Аны айыл чарба, өндүрүш жана соода саттык тармагындагы ишкерлер алган. Улан Маккамбаев, Адыл Орозалиев, ЛТР, Баткен облусу.